Саламатсыздарбы! Биз бүгүнкү сабагыбызда кечээки эле заказ кылган товарыбызды возврат кылабыз. Возврат пока эгерде ушул жерде эле турса, бул грузовикке түшө элек болгондо, биз возврат кыла алабыз. Жана ошондой эле, эгерде сиздерге туура эмес товарлар келип калса, продавецке товарды алгандан кийин жазышыңыз мүмкүн: сиздин товарыңыз сүрөттөгүдөй чыккан жок же болбосо башка товар келип калыптыр деп. Продавец менен сүйлөшкөндөн кийин продавец айтат: «Анда возврат, оформите возврат», — дегенде сиздер возврат кыла аласыздар. Биз ушул жерди басабыз. Ушул кнопканы баскандан кийин биз ушул белгини басып алабыз. Кайсы белги эле?